урматтуу көрүүчүлөр, таңкы пирамида көрсөтүүсү. 2018 жыл бизге көптөгөн жакшы жаңылыктарды жана жаңы сюрприздерге бай болору азыртадан маалым болуп калды. Алардын бирөөсү кыргыз киносунун катарын дагы бир үй бүлөлүк кинокомедия Айыл Кэмп деп аталган кино тасма толуктай турган болуп турат. Бүгүн бизде мейманда мына ушул тасмада башкы ролду жараткан актер жана белгилүү теле алып баруучу Эркин Нурбаев. Кутмандатабыз мен. Кутмантаң, бийге болсун. Саламатсыздарбы? Кандайсыз? Биз абдан жакшы. Керемет. Жаңы күн, жаңы мүмкүнчүлүктөр, жаңы жыл. Ошо биз сизди алып көрсөтүңүздү көрүп аттым. Туура айтып кеттиңиз. Жылдын 360-чы күнү жаңыраттыр. Кечээ күнү бүтүндөй тиги батыш дүйнөсү өзүнүн жаңы жылын белгиледи. Мэри Крисмас деп коетко. Рождество деп. А биздикинде болсо мына 5 күн калды. Бирок ошо акыркы 5 күндө күчүбүздү аябай эмгектенип, иштеп, жылды эмгек менен аяктай эле, кийинки жылга кубат берсин деген жакшы ниет менен. Эң сонун, сиз жалпыңызга маалым, мына ушундай өзүңүз деле таңкы көрсөтүүнү алып барып келгенсиз буга чейин. Сизге бүгүн ойгонуу оңой эле болгон болуш керек. Бүгүн оңой эле болду, себеби көнүп калганбыз. Көп жылдар бою дей албайм, бирок бир канча жыл бою ушул башкы телеканалдардарда ошо таңкы көрсөтүүлөр менен алып баруучулук жолумду баштаганбыз. Ошондуктан бүгүн мага ностальгия да болду. Таң элдин баары уктап атканда кыдыңдап алып эфирге жөнөп даярданып үн даярдап режиссерлер менен сүйлөшүп планшетте кеп баарын даярдап смстерди окуп элдин маанайын көтөргөн не жетсин. Бүгүн мен жакшы маанайдамын буюрса. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин коногубузга сиздерден суроолор болобу же болбосо каалоо тилектер, ой пикирлер болсо кабыл алууга даярбыз жана жооп алганга аракет жасайбыз. Жолдоңуздар, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калыңыздар. Эркин, сизди бүгүн чакырганыбыздын башкы себеби мына ушул 4-январда бет ачары боло турган Айыл Кэмп кино тасмасы тууралуу сүйлөшөлү деп чакырдык. Бул кино эмне жөнүндө кененирээк айтып өтсөңүз. Рахмат. Жалпылап айта кете турган болсок, кыргыз киносу өзү жаңы жаралуу доорун жашап өтүп атат. Муну баарыбызга маалым. Ар түркүн, ар жанрда кинолор тартылып атат. Жаш режиссерлор, дасыккан режиссерлор ар бирөө өзүнүн күчүн сынап атат, өз эмгектерин элге сунуп атат. Ошолордун катарында жаңы жылдын жаңырышы менен ызгаар кыштын суугуна деп биз белгилеп айтабыз. Ушул ызгаар мындай кыш чилдеде биз эл журтубузга аз да болсо ошол жайдагыдай ошо экрандар аркылуу жылуулукту, нурду тартуулабыз келип турат. Бул тасмабыздын аталышы Айыл Кэмп. Азыр биз ушул тасманы алга жылдыруу менен алекпиз. Анан кэмп деген бул эмне деп баягы калың эл сурап калат да. Кэмп деген, кэмп деген бул кандайки лагерь бар го. Биз эле лагерге барганбыз, баарыбыз эле лагерде барганбыз. Болгону бул кэмп деп аталган, бул дүйнөдө ушундай жалпы аталышы кэмп деп коет да. Жайкы лагерь, айыл кэмп. Демек бул айылдагы лагерь, бирок жөн лагерь эмес. Бул мына ушул шаарда жашап, окуп, өзүнүн тамыры каякта, өзү кыргыздын каадасы, салты, наркы, насили деген эмне деген суроого ошо биз шаардык балдарга барып айылдан лагерь ачып берип, ошолор менен кошо ойнойбуз, күлөбүз, жыргайбыз, жыгылабыз, мүдүрлөбүз, кайрабытка турабыз. Айтор ушул бир жайкы окуя. Экрандар аркылуу адамдарга кадимкидей жылуулук тартууласакпы деген ой. Анан бул үй бүлөлүк тасма. Сиз башында туура белгилеп айтып кеттиңиз. Үй бүлөлүк дегенде тилекке каршы биздин азыркы кино тасмаларды жалпы үй бүлөң менен мындай отуруп кенен кесир эч нерседен коркпой, үрүкпөй көрө албайсың. Аны мен өзүм башыман өткөргөм. Ошондуктан биз бул кинону мындай чоң аталар үчүн, апалар үчүн, небере чөбөрөлөр үчүн, ата энеси үчүн, ага эже, карындаш, сиңди, тайэже, тажезде, жездедер үчүн бул үй бүлөлүк тасма. Үй бүлөңүздөр менен барып кенен кесир отуруп попкорн менен шашпай жайбаракат көрүп кетсеңиздер болот демекчимин.
Жакшы. Сиз бул тасмада сиздин образыңыз кандай? Биз постер кино тасманын постерин көрдүк. Ал жакта КВН тармагынан кино дүйнөсүнө келген актерлор менен биргеликте роль жараттырсыз. Сиздин каарманыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Туура, рахмат. Кинонун жаратмандары тууралуу айта кетпесем болбос. Ал негизи сценарийди жазгандар бул Бакыт Осмонканов жана Жегиш Майрамбекулу деген ушу эки жакшы түзүлүп калган мындай тасыккан болуп калды. Бул сценаристтер буга чейин бир топ белгилүү тасмалар тартып кеткен, ошол эле мисалы элдин баарын белгилүү бир тууганчиктер да ошо ал ошо экөөнү бир тууганчик деп таанышат. Бул жолу Жегиш Майрамбекулу өзүнүн режиссерлук күчүн сынап көрдү. Анан негизги башкы ролдордо ушу мени жана жанымда өнөктөшүм элге таанымал тамашоочу Вайнер азыркы учурда Эмиль Эсеналиевди чакырды. Биз ушу үчөөбүз трио болуп иштедик. Менин образым бул албетте Жеңиш жана Эмиль, бул менин досторум. Досторум мен болсо ошол лагерди ачкан, лагердин идеясын түптөгөн, лагерди ошо лагерди ачалы деген ушу негизги идеяны ишке ашырган жигиттин ролу. Бул өзү шаарда, бирок түбү барып айылдан келип шаарда 5-6 жыл бою окуп, анан окуу бүткөндөн кийин ар бирөөдө бир мындай жол издейбиз го. Кыргызстанда ушундай го негизичи, окууну бүтөр менен дароо өзүнүн тармагына отуруп калыш барбы жокпу аны билбейм, бирок ал бала туризм тармагын бүтүп, анан адаттагыдай ата эне менен баланын ортосундагы келишпестик, диалог: балам, сен эл катары шаарда окууң менен жумушка орнош, момча зарплата менен баардыгын өзүң жагын багып кет дегенде, анан тиги баланын ичинде бир мындай уйгу тойгу сезимдер орун алып, канткенде мен кыялымды ишке ашырам дейт. Ошол кыялдын бири бул кичинекей балдар лагерин ачуу. Ошол кинонун негизги лейтмотиви, кинонун негизги багыты ошол лагерден баштан өткөн окуялары. Мен ошол образымды кыскача айтканда вожатый деп коет го. Кечирим сурайм, унутуп кыргызчасынчы. Вожатый негизи. Вожатый лагерди ачкан жаш ишкер ишкер жигит. Эң сонун кинонун трейлерин көргөнсүздөрбү? Ал жактан ушул өзүңүз айтып өткөндөй кичинекей балдар менен иштөө кандай болду экен? Бул албетте чоң актерлор менен иштөө канчалык татаалдыкты жаратат? Кичинекейлер менен иштөө оңой болбосо керек. Туура айтасыз, бул тасманын ушу бирден бир өзгөчөлүгү, бул биринчи Орто Азия чөлкөмүндө дей албайбыз го, бирок ушул бери жагы дегенде Кыргызстан бою, эгемендүү Кыргызстан, эгемендүү кыргыз кино тарыхында биринчи жолу балдардын катышуусунда массалык түрдө кинокомедия. Кичинекей балдар, бул биздин актерлорубуз 6 жаштан баштап 15 жашка чейинки актерлорубуз катышты. Балдар менен иштешүү мен үчүн бир гана ырахат алып келет. Себеп дегенде кээде оор смена болот, уйкусуз сменалар болот, күн ысык, кайра суук. Биз Бишкек шаарында ажайып кооз жерлер, чүй өрөөнүн кооз жерлерин тарттык. Баардык ушу алдан тайдым болду, баспай калдым деп атканда, анан балдарым курчак келип алып, балдарындай болуп калды. Инилеримдей, карындаштарымдай, алар кубат берет, алар энергия берет. Себеби алар мындай жан дүйнөлөрү аруу го, таза, жаманой жок, анан чындап өзүбүз ушул кино башталып бүткөчөктө үй бүлө болуп калдык. Жеке мен үчүн балдар менен иштешүү бир гана рахат тартуулады, бирок режиссер Жеңиш Майрамбек үчүн 4-5 акчасын бул капталды, анан анда бул капталдан кошуп койду окшойт. Себеби балдар менен иштеш чындап абдан оор, бирок жыйынтыгы бизди азыр сүйүнтүп атат. Кинонун режиссеру Жеңиш Майрамбек уулу, жаңылышпасам бул анын режиссерлук тармакта алгачкы дебюту болуш керек. Туура, туура. Жеңиш буга чейин тамашоодо өзүнүн белгилүү образдары бар, буга чейин тасмаларда тартылып дагы, анан негизгиси сценарий жазып алектенчү. Бул жолу ал рульге отурду, бекем отурду, белин бекем бууп ушул жакшы ниет менен режиссерлук тармак таркалып атат. Мен Жеңишти дагы ушул учурдан пайдаланып куттуктап кетем. Себеби режиссер бул баардык нерсеге жооптуу. Кино биздин көрүүчү негизи мындай өтө терең философиялык ойго, же болбосо мындай
мындай тергебейт, биздин элге кино эки эле жол менен барат, же жагат, же жакпайт. Жакшы, жакшы жакты ушул сыпат берет, же болбой калыптыр дешет да. Ошон үчүн менимче жеңиштин эмгеги, жеңиштин ушу кылган үзүрүн көрсө керек. Менин каалаганым белгилүү болуп кетиш эмес, ошол жактан өзүмдү пиар кылып калыш эмес. Биздин максат, биздин кино элге жаксын. Биздин кино көргөн кичинекей өзгөчө жакшы мурунда көрүүчүлөргө шыктандырсын. Себеби андагы негизги максаттын бири бул өзүбүздүн улуттук үрп адатыбыз, кайрадан эле маданият, тил, адабият, улуттук оюндар. Мына ушул кино тармагында билим алган кесипкөй адис катары мына ушул жаш режиссердун эмгеги сиздин актерлор менен иштегени сиздин купулуңузга тола алдыбы? Менин купулума тола алды. Мен өзүм кесипкөй актердук билимим жок, бирок кесипкөй кино билимим бар. Кадр артындагы билим алганбыз биз дагы. Ал тараптан караганда албетте режиссерго талап эч кайсы убакта бүтпөйт. Бул режиссердун иши түбү чексиз океандай жумуш да, ополтодой зор жумуш. Талапты кое берсең коюла берет. А бирок биз жеңишке шыктандырып, аны кубаттап, жанына жүрүп колдогондон башка эч кандай жаман ойубуз жок. Бир гана алга, себеби кылып атат жана колунан келип атат. Эске сала кетсек, бүгүн бизде мейманда белгилүү теле алып баруучу жана актер Эркин Нурбаев. Эркин мырза, айтсаңыз, мына ушул Айыл Кемп кино тасмасы деги эле, бул тасмага чейин сиз башка кино тасмаларда да башка каармандын ролун жараткансыз. Кээ бир белгилүү актерлор, көпчүлүк актерлорду карап көрсөк, тарыхын карасак, алар башкы ролго жетүү үчүн көптөгөн эпизодтук ролдорду аткарып, ошол эле учурда кино тартуу талаасында камераларды көтөрүп, ар бири ошол эле дүйнөлүк киттерден Джеки Чан мисалы каскадерлук менен келген деген сыяктуу. Сиз чүү дегендей эле мына ушундай башкы ролдордон баштадыңызбы, же буга чейин сиз да эпизодтук ролдордо образдарды жараттыңызбы? Бул нерсе бара бара көш түзүлөт. Жалпы салмага 2-3 режиссер, 2-3 тасмада дароо мындай чоң кенен мүмкүнчүлүктөрдү түзүп мага башкы роль бергендин өзү эле мен үчүн чоң сыймык жана мен үчүн чоң жоопкерчилик. Биринчи кезек себеп дегенде башкы ролдогу каарман бул кинонун фундаменти, кинонун ичинде болуп аткан окуяны ошол киши алып кетет, ошол киши өрчүтөт, ошол киши аягына чыгарат да башкы каарман. Башкы каармандардын дагы эки түрү болот, антагонист деп коет, бул протагонист деп коет, бул оң каарман, тез каарман дегендин өзү да. Анан сурооңузга жооп берип, менин оюмча эгер такыр база болуп кино тууралуу түшүнүк жок болгондо мен балким өтпөйт элем. Себеби мындай балп эттирип эле ушу сенин жүзүң бар экен деп эле башка каарманга алган күндөр токтоп калды окшойт кыргыз киносунда. Себеби бир убакта ушундай толкун кеткен, жүзү белгилүү болсо, таанымал болсо, үнү болсо, өңү болсо анда отургуз койчу да. А бирок мисалы ошол эле ырчылык өнөр менен болобу, алып баруучулук өнөр менен болобу, ар бир өнөрдүн өзүнүн мындай биз түшүнгөндөй өзүнүн мындай тузу дагы бар, даамы дагы бар да. Ошон үчүн актерлук кесип өткөндө ушу бир канча курста алып калдык. Ошол жерден кыргыз Токтоболот Абдынобулов атындагы улуттук драма театрдын жетекчиси Назым агай Мендибаевдан 4-5 күндүк кыскача актердук курсту дагы бир экинчи, үчүнчү жолу алсам дагы бул кесиптин, бул өнөрдүн канчалык деңгээлде терең жана мындай горизонттору кенен экенин мен сездим. Анан башкы роль бергенде негизи мен мындай кудайга шүгүр дейм да. Орусча айтканда круто, круто повезло на самом деле. Себеп дегенде дароо башкы ролду берип, мисалы биз кыргыз киносу негизи эле өнүгүп аткан үчүн, жаңы баштап аткан үчүн мындай ушундай чудесалар болуп кетет окшойт да. А негизи чын чынына келгенде башкы ролдун эмеси жүгү абдан оор. Мен мага ушул милдетти, ушул мүмкүнчүлүк түзүп берген режиссерлорго рахмат айтам. Ошолордун катарында Жеңиш
күтүүсүз жерден чалып калды түнкү саат 2-3. Алло, экинчик, биз башка каарманды издеп атабыз, 4-5 баланы көрдүк, дагы 10 бала көрдүк, болбой жатат, келчи деп атпай. Түнкү кеч болуп калган, келейин дедим, келейин. Экөөбүз келип анан 3 саат отурган турбай сүйлөштүк экөөбүз. Тааныштык, дагы жакындан сүйлөшүп сүйлөшүп анан мен макулдугумду бердим. Биздин биринчи кезигүүбүз, мен макулдугум 3 сааттай ордубуздан турбай суу ичпей жылбай сүйлөштүк да. Бул акыркы мына ушул сөз кылып жаткан Айылкен тасмасына сиз кайсыл сапатыңыз, кайсыл талантыңыз менен режиссерго Жеңиш мырзага жактыңыз? Кино деген мындай тирүүлүктү жакшы көрөт да, жакшы мааниде мындай жашоодогудай болсо депчи. Кээ бир учурда балким эгер мен чындап кесипкөй билимим болгондо мен дагы да өзүмдү ордоштуруп образды байытканга аракет кылмакмын, балким андай окшошпой калмак. Себеп дегенде режиссерлордун кээ бирине жөнөкөйлүүлүк жашоодогудай бала керек болчу. Дал ушул кинодо ушундай роль мага туура келди, демек ушундай болуп калды. Бизге келген билдирүүлөр аябай көп, четинен узатабы. Саламатсызбы Эркин Майке, үй бүлөңүз тууралуу айтып бербейсизби дейт. Негизи биз жеке жашоо үй бүлөгө көп киришпейбиз, бирок биздин телекөрүүчүлөр мындай суроону сөзсүз түрдө бир 20 суроо сөзсүз келет. Саламатчылык, рахмат сурооңузга. Үй бүлөм менин байлыгым, үй бүлөм менин жашоомдун негизи. Айтканда эмне үй бүлө, менин үй бүлөм апам бар, атам бар, биз төрт бир тууганбыз. Анан үй бүлөм дегенде көрсө үйлөнгөндөн кийин менин үй бүлөм менин үй бүлөм болуп калат экен. Айтайын дегеним, менин жубайым бар, атай кирим, кызым бар. Биз ушу кичинекей үчөөбүз, кичинекей дагы бир мамлекетпиз. Жакшы, кийинки билдирүү 828 менен аяктагана менен саламатсыздарбы Эркин, айгерим менен бактылуу болуңуздар, чыгармачылык ийгилик каалайм. Рахмат. Кол койгон. Чоң рахмат. Негизи эле сизге кайсыл алып баруучулук тармак, кино дүйнөсү, кайсыл тармак көбүрөөк жүрөгүңүзгө жакын? Ушул экөөнү мындай дагы бир балалуу болсомчу, кызым жакыныраактагы, уулум жакыныраак эмес дегендей да, экөөнү такыр биле албайм. Себеп дегенде экөө тең бул керемет дүйнө. Мисалы түз эфирдин өзүнө чыгыш, азыр бизди көрүп жаткан Баткенден баштап Көл тарап, бир жагы Куршаптын жагы Талас менен өтүп атат. Бул мындай сөз менен айтып бере алгыс керемет го. Теле дүйнөсүчү мисалы. Теле деген сөздү өзү эмне? Латын сөзүнөн алынган. Теле деген бул алыстык. Бир алыстык менен бир алыстык жакындаткан бул теле. Кино болсо бул жашоо. Өмүр. Кино бул чындык. Кино бул сүйүү, кино бул сынган тагдырлар. Кино бул жаралган махабаттар, кинодагы керемет өкөнү такыр айырып бөлө албайм. Анан өзүмдүн ичимде кээде мындай диалог болот, кээде конфликт болуп кетет. Кайсы бирине мындай өзүң жолуңду тандап алып кетпейсиңби дегендей ой кетет да, бирок канча аракет кылдым, өкөнү бөлө алган жокмун. Негедир менин турмушумда, мен ушу жолумда экөө бирдей, азыркы күнгө чейин бирдей келе жатат. Ушуга мен абдан ыраазымын. Жакшы. Белгилүү болгондон кийин, демек теледе, кинодо жүргөндөн кийин эл тааныйт, элдер таанып көчөдөн таанып калганда кээ бирөөлөр таанып жакшы учурашып өтөт, кээ бирөөлөр кол менен көрсөткөндө сизге бул кандай жагымсыз болобу? Мага жагымсыз болбойт чынында айтканда, себеби биз ушул кесипти тандап атканда, демек ар жагыбызга, өзүбүзгө мындай сыртка айтпасак дагы жүрөктө болсо керек да, мындай демек биз ушул кесипке баргандан кийин анын плюстарын да көрө билиш керек дегендейчи. Көрө билиш керек, мага абдан жагат. Себеби дегенде бул элдик кызмат болуп аткандан кийин элдин арасында болуш керек, эл сени көрүш керек, эл сени мындай сөмөй менен чукуп монтип кармалагың дагы укугу барбы деп койдум да, себеби сен элдик баласың. Баш бактыңбы, анда корктуң, коркосуңду баштаба. Баштадың коркпо дейт го. Баштагандан кийин кол менен көрсөтөбү, жакшы пикирин айтабы, сындап айтабы, баарын бирдей көтөрө билиш керек деген ойдомун. Мага жагат. Адамдар менен кадимкидей сүйлөшөм, себеби
Biraz мындай жүзүң таанымалык болгондой көчөдөгү адамдар, мисалы, сен аны тааныбашы мүмкүн, ал сени тааныйт да, анан бир туугандык мамиле курганга аракет кылам да. Мисалы, ал мени таанып мындай мынтип бабараңдап, о, кандайсың Эркин баке, же кандайсың Эркинчик деп, апалар, агалар, бир туугандар учурашып атса, мен ачылып бергенге аракет кылам. Как будто мен ошо адамды тааныбасам дагы, тааныйм, кел танышалы деген сизде мамиле кылганга аракет кылам. Балким мен жаңы баштап аткан үчүн ушундай болот, кийинчерээк балким керсейип кетемби, аны убакыт көрсөтөт. Бирок антип бергенге аракет кылам. Эркин мырза, сиз менен дагы да баарлашып ар түрдүү темада сүйлөшкүбүз келип жатат, бирок тилекке каршы убакыт деген убакыт экен. Сизге жыйынтыктоочу сөз берели. Чоң рахмат, Амир. Чоң рахмат Пирамида телеканалына, сиздердин телеканалыңыздардын сүйөрмандарына, көрөрмандарына ысык саламдабай. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен жакшылыктын, могулчулуктун, үй бүлөнүн, сүйүүнүн, кечиримдүүлүктүн, ак ниеттүүлүктүн жылдары болсун, жылы болсун. Ит жыл дейт, итчилик бизден кетпесин, сизден кетпесин, итибиз чөп жебесин дейт. Айтор, жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылда 4 күн өткөндөн кийин баардык кинотеатрларда ушул жайдын саратаны, балдардын чексиз кыялы, Кыргызстандагы биринчи балдар катышкан масштабтуу кинокомедия, турмуштук тасма Айыл КМКге кетиңиздерди айтып кетмекчибиз. Келиңиздер, бул үй бүлөлүк тасма. Чоң ата, чоң апа, ата эне, балдар, кыздар, небере, мындай тайкелер менен келиңдер. Менимче сиздердин купуңарга толот үмүтүбүз бар. Ыраазычылык билдиребиз сизге. Чоң рахмат дагы бир жолу жаңы жылыңыз менен. Сиздерге рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде конокто теле алып баруучу жана актер Эркин Нурбаев болуп өттү.